Ассалому алейкум, Аллахтын мээрими жана ырайымы дайым сиздер менен болсун. Билесиздер, биз ушу Зайыр акамды реклама кылат элек, Зайыр Экспресс деп. Мурда российский эле, азыр көрүп атасыздар, 10-регионго өтүп, 260 ай деген номер менен, буюрса, Кара Суудан Кадамжай, Кызыл Кыя, Ноокат, Айдеркен, Хальменго чейин экспресс доставка реклама кылганбыз. Бүгүн ошол акабызды мына көрүп, өзүн да таанып алыңыздар. Ассалому алейкум, Зайыр ака. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, Иштериңиз рахмат. жакшы, элдин аманаттарын тапшырып атасыздарбы, жакшы? Кудайга шүгүр. Жеткирип атасыздар. Эми эл бар, биз бар дегенде, эл кызматта жүрөбүз да. Ушу Зайыр акамдан өзүнү да таанып алыңыздар. Кеңири ушул акам ташыйт. Кеңири маалымат берип койсоңуз, Зайыр ака, кандай кыласыздар, кандай ташып алып келип атасыздар, элдер менен кандай сүйлөшүп атасыздар, кандай кызык окуялар болуп атат, эми элчилик да. Элчилик. Эми эмне десек, эл менен иштеш да оңой эмес. Элдин каждыйынын өзүнүн характери бар. Ошол характерге жараша успокоить этип, элдин нервиге тийбей, мындай жакшы мамиле кылганга аракет кылабыз. Негизи эл менен иштеш кыйын. Негизи эл менен иштеш кыйын. Анан биздин доставка Кара Суудан Кадамжай, мына азыр өзүң айтып кеттиң, Хальменго чейин, бул жагы Айдаркен, Кызыл Булак, Окуна дегендей алып келип беребиз. Кадамжай, именно Кадамжайды, Хальменду ошол айткан жергече, точкасыга чейин. Например, үйдөн туруп алып заказ кылса, үйүнүн астыга алып барып, северный болсо северный, горный болсо горный, базар болсо базарга алып барып берип, ошол жерде колуга тапшырабыз. Анан биздин эмелер артыкчылык, алган буюмду алгандай алып келип, колуга тапшырганга аракет кылабыз. Анан бизде жумасына 5 күн базар болсо, 5 күнгө тең машина бар. Кеңири. Кеңири үч Смендеши машина, ооба, үч машина каттайбыз. Азыр Кара Сууда машина уже кайтты уже, а? Бүгүн эми пятница күн, бүгүнгө машина жок. Пятница иштебейт, айттым. Пятница, кайтса понедельник, а? Понедельник базар болбойт, ошого байланыштуу машина барылбайт. Анан калган күндөрү каждый день эртең менен саат 7де барып, ошол жерге машина токтойт. Анан кайра кайтканда 3:30да. Эми биз башка немелерге караганда эми толбой калды, барбай калдык эч жок бизде. Толсо, толбосо машина барып кайтып келет, а? Барып кайтып кайтып келет. келет. Кечке ушул Кадамжайга келет. Негизги бул акамдардын негизги доставкасы, мен өзүм доставка кылам. Мен өзүм доставка, ушу Зайыр акама айтам, ошол жактан алып келет. Мына жеке ишкерлер, магазиндин түрү эми бир гана эле, например, кийим эмес, дары дармек, например, хозтовар, мозтоварлар, бүт холодильник, үйүңүздөргө заказ кылсаңыз, бүт эле азыр интернет тармак болуп атат. Интернет тармактардан кеңири заказ берип, Кара Сууга и арзан, ошол жактан заказ берсеңиздер, телефон номерлерин калтырабыз, например, телефон номери кайрылып, ушул жерден ушул жерге алып чыгып бер десеңиздер, Кара Суудагы, мисалы, Каргодон чыгат, мисалы үчүн, каргодон салдырсаңыздар болот. Өзбекстан каргосу ошо жакын эле жерде бизде. Салдырсаңыздар, ошону да алып Машинесин да келебиз. көрөлү, машинесинин габариттерин көрөлү, Зайыр ака, мына караңыздар, мына, о. Машинанын габарити 2,20. 2,20. 2,20. Ширинасы 1,40. Эми караңыздар, эми холодильник, например, эми 2,20 чыкпаса керек. 2 метр. 2 метр болот да, ошондо 20 сантиметр. Магазиндин витрина холодильниги 2,20, ошону дагы Кеңири, а? Тик бойдон алып келип атабыз. А эң негизгиси, баарыңыздарга кызык, бул доставканын акчасы да. Канча сомго алып келет, например, бир холодильникти канча сомго алып келип бересиздер, анан мынчалык кичинекей нерсени канчага алып келип бересиздер, анан моундай коробкадан өзү несин, негизи эң күчтүү ушундай коробкада келет да. Ушуну, мисалы, например, канчага алып келесиздер, Зайыр ака? Буну мурда 50 сомдон да ташып жүргөнбүз. Если, мисалы үчүн, мына ушул коробка бирөө салынса, 100 сомго келет. Анан ушундан үч төртөөнү алып келсеңер, мисалы үчүн, округлить этебиз. Силерде да, мисалы үчүн, базарда иштегендерде, магазиндерде оптовый цена, розница цена дегенде, бизде дагы оптовый цена, розница цена бар. Мисалы, мен 20 алсам, 20 алсаң, может, ушул коробка 30 сомго туруп келип калабы, 40 сомго туруп келип калабы, 50 сомго, эми количество Количествого карап, а? санайбыз. Анан бизде артыкчылык жери, магазинде ошо салынган жерден үйгө ошол жерде алып келип, колуңуздарга тапшырып, анан акчаңыздарды алып дегендей, бербесеңиздер, картага которуп койсоңуздар да боло берет. Ооба. Эң негизгиси, Анан билесиздер. бизде артыкчылык нерсе. Ким группада болсо, биздин өзүбүздөн неме бар, группа бар, WhatsApp группа. WhatsApp группада бар адамдарга ушундай эле коробка, башка цена. Аны заказды берген убакта, ошол маалда сүйлөшө беребиз. Анан группада жокторго башка цена бизде. Кыскасы, группага кошушуңуздар керек экен. Анан негизги жеке ишкерлер өзүңүздөр баардыгыңыздар, азыр убакыт тар болуп атат өтө. Соц тармак болсо, соц тармактан кеңири заказ берип, акам, айтсаңыздар. Эң негизгиси, например, мына жерге, автобазага келдим, мына товарды алып ал, анан башкага жүктөп койсоңуздар, ошондой го, келип майдаймын, алып ал дейт, кээде өтүп кетет. Андан көрө биздин Зайра акабызга кеңири байланышып, чалып, Зайра акага берсеңиздер, үйүңүздөргө зарыл болуп аткан болсо, например, келип, түнү болсо да кеп калган болсо, түшүрүп берет. Мисалы, зарыл болсо, мисалы, кээде зарыл болуп калат го, срочно болуп атат депчи, ошолорго алып келип, зарылдар алып келип түшүрүп берет. Анан калганыны, зарыл эместерди эртеси менен саар ар бириңиздерге үйүңүздөргө доставка кылып берет. Андыктан барыңыздар, Зайыр Экспресс доставкага заказ бериңиздер, өкүнбөйсүздөр. Номерлер калтырабыз, номерлерини, Инстаграмын калтырабыз. Мына, эсиңиздерден чыкпасын, группага катышты скидка менен келе бересиздер. Ассаламу алейкум, Аллахтын мээрими жана ырайымы дайым сиздер менен болсун, тынч болуңуздар. Катталуучулар, көрүүчүлөр, сиздерге сонун жарнама. Биз азыр Көк Талаанын үстүндөгү объездди билесиздер, ушул жерде көптөгөн жерлер бөлүнгөн, элдерге жашаганга, үй салганга болот деп. Мына, үйлөр түштү, караңыздар. Ушул жерде 10 соток жер сатылат экен. Мына, казык турат бул жагында болсо, бул казык турат. Ушул жерде төрт пүштөк 10 соток жер сатылат, тептегиз жер. Мына, сай пай эмес, дөң жерде, эң бийик жерде. Мына, документи, караңыздар, мына, кызыл деп документтери бүт, баардыгы бар, даяр. Келип туруп, ушундай үй салып жашай бересиздер. 800 000 сом кеми бар, жакшы сүйлөшсөңүздөр, дагы дагы түшүп берет. Эми ушуну алып алып, эмнеге сатып атат экен деген суроолорду бербеңиздер. Болгону эми акча керек экен да. Негизгиси, сиздерге документтери бүт, баардыгы жайында менен жер мынакей. Жакшы сүйлөшсөңүздөр, түшүрүп берет. Төмөндөгү номерлерге чалыңыздар. Азыр жер жылдан жылга баалары өсүп жатат. Ашыкча акчаңыздар болсо, бир Сонатаны алгыча, ушундай жерлерди алып коюңуздар. 1 миллионго Соната алгыча, жер алып койсоңуздар. Жылдан жылга жерлердин баалары өсүп жатат. Машинанын эмне болуп атат? Машинанын болсо баалары түшүп жатат. Ошондуктан акчасы барлар алып коюңуздар. Эми акчасы жоктор «мышык майга жетпей сасык» дептир деп, ар кандай негатив сөздөрдү жазып, ана мана деп, жаман сөздөрдөн алыс болуңуздар. Мынакей, сиздерге жакшы жарнаманы жарыялаган Кадамжай Медиа. Рекламалар болсо, кайрыла бериңиздер. Ассалам алейкум баарыңыздарга, достор! Мына, чачымды кыргандан бери жаман рекламалар көбөйүп баштады го. Эртерээк эле ушинтип курбай, жолдорум, иштерим жүрүш баштады. Бул видеону Салих досум көрсө, дагы бир жеке деп жазат комментарийгечи. Мынау жакта военкомат, Кадамжай шаары, билесиздер, ошол жерден түп түз келесиздер. Мынакей, мына, Алик Аксессуар, караңыз, ушул жерден караңыздар. Аксессуар, телефонго чехол, кээде Кызыл Кыядан издеп таппаганыңыздарды ушул жерден табасыздар. Кадамжай Медиа деп менин атымдан келсеңиздер, сиздерге жакшы жакшы 30%ке чейин скидка болот. Азыр сиздерге кирип көргөзөбүз, биз менен чогуу болуңуздар. Мына, ичинде бүт баардык нерсе бар, достор: секретный камера, камера установкалар, бүт баардыгы бар. Могул жакта дагы бүт чехолдор бар. Көптөгөн издеген буюмдар ушул жерде. Ушул жерге келе бересиздер. Биздин атыбызды айтып келсеңиздер, сиздерге аябай сонун скидкалар күтүп турат. Келиңиздер, ушул жерге чакырабыз.